Туугандар, ассалому алейкум! Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Кой көрөрмандары, экранда турган ушул койлор сатылат, достор. Бул жерде жети башы арашан койлор, беш башы гисар койлор деп жатат ээси. Туугандар, караңыздар: эки тиш, алты тиш, жаштары 8 тишке чейин, эттүү булар, семиз. Көрүңүздөр, алам деген бир туугандар карап көрүңүздөр. Номерлерин коюп коебуз, чалып байланышып, ээси менен сүйлөшүп, келишип алсаңыздар болот. Бул койлордун турган адреси Чүй облусу, Сокулук району, Студенческий айылында турат. Мына момундай болгон койлор сатууга чыкты, туугандар. Бойлору 80 сантиметр, 90 сантиметр. Мынакей, ушундай болгон бойлору чыгат экен, 80-90 сантиметр. Чоң чоң койлор, туугандар, караңыздар. Алам деген бир туугандар чалыңыздар. Баасына келип токтолсок, баасын 35 000 сомдон сурап жатат ээси. Кеми болот экен, жакшы эле түшүрүп беребиз дейт. Жети областка чейин доставкаларын уюштуруп беребиз дейт, туугандар. Ушундай чоң чоң койлордон алам деген бир туугандар көрүңүздөр. Видеого лайк басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Ушундай койлорду алган бир туугандарга буйруп, насип кылсын демекчибиз. Жалпы саны 12 баш, жети башы арашан, могу ичинен жүрөт, мынакей, көрдүңүздөрбү, беш башы гисар койлор экен, достор. Ден соолуктары жакшы, жеп ичиштери, жүрүштөрү, мынакей, көрүңүздөр. Чоң чоң койлорду алам деген бир туугандар чалыңыздар ээсине. Студенческий айылында, Чүй облусу, Сокулук районунда доставкаларын уюштуруп берет. Баасын келишиңиздер, 35 000 сомдон сурап жатат ээси, ал жагын сүйлөшүңүздөр. Алам деген бир туугандар кайрылсаңыздар болот, достор. Ушундай чоң чоң койлор, эттүү экен, көрүңүздөр, туугандар.